Мен ойлойм, бир нерсени бир кылгандачы, бир системдүү кылсак да, оюбузга келгенде эле шак киргизип эле, мыйзам кылып эле, анан өткүзө бербестенчи. Мына 20, 35 жылдан ашты мен мектепти бүткөндө. Мен виноватмынбы кыргыз тилин билбесем? Туура, менде да күнөө бар. Окубадым мен, Россияда жүрдүм, Россияны бүттүм. Азыркы балдар Англияда, Америкада, бүт Европаларда окуп атат. Аларда эмне күнөө? Келгиле, бир системно буга подход кылайлы. Мектепте биринчи окутайлы. Анан бүгүн эле мектептен класстан класска өткүзбөйбүз деген бул эмне деген балекет? Оюңарга келгенде эле кыла бересиңер баардыгыңар. Тим эле патриот болуп эле бар. Патриотизм башка нерсе да. Эл үчүн, журт үчүн, мамлекет үчүн иштеген да патриотизм. Анан сүйлөп койсо эле патриотизм боло бербейт. Лже патриот боло бербегилечи баардыгыңар. Кыргыз тили боюнча эч ким нааразычылыгы жок, бирок структурно келгиле, буга системно подходить этели. Азыр мына 90 депутат калды эми асылбаганыңар. Ушуларга дагы эми көрө албай атасыңарбы? Дагы бир издеп атасыңар да, ушуларды кыргыз тили менен өткүзбөй коелу депчи, дагы бир запрет коелу депчи. Токтоткула мындайыңарды. Башка улуттар деле жашайт биздин мамлекетте. Кыргыз тил, кыргыз тил, кыргыз тил туура бийик биз үчүн. Биздин туубуз бар, кыргыз тилибиз бар, гербибиз бар, гимнибиз бар. Анын баардыгын биз сыйлайбыз, бирок кичине системно подходить этели да баардыгына. Мына институттарда 80% бүгүн орус тилде баардыгы окуп атат. Эмне, жалганбы ушунун баардыгы? Эмнеге ошол жерден баштабайсыңар баардыгын? Мединститутта бүгүнкү күндө зоргодон зорго өтүп атат кыргыз тилге. Биринчи окутайлы баардыгын кыргыз тилгечи, анан кыргыз тилди талап кылайлы. Бишкекте балдарыңар, өзүңөрдүн балдарыңар баардыгы орусча сүйлөйт. Кичине биягын дагы карайлы да. Анан кыйын болуп эле кыргыз тилди, кыргызча окугандар баардыгыңар ушу маселени көтөрүп атасыңар. Мен деле кыргызча билем, сүйлөйм, мен коркпойм эчтекеденчи, бирок башка улуттарды сыйлап коелу. Рахмат.